акыркы сааттарга қалынған жаңалықтардың күндізгі топтомын тааныштырып студияда абдумалик базарбаев болом саламатсыздарбы ба. маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министрлиги азаттык медианын ишмердигин токтотуу өтүнүчү менен сотко кайрылды бул тууралуу азаттык медиа сайтына жазып чыкты маалыматта министрлик бишкектин ленин райондук сотуна азаттык медианы жалпыга маалымдоо каражаты катары ишмердүүлүгүн токтотууну өтүнүчү менен кайрылганы айтылат бул тууралуу министрлик азаттыкка маалым кат жиберген сотко жолдонгон добо арызда министрлик кыргыз тажик чек арасындагы окуя тууралуу жарыяланган видео материалдар өчүрүлө электигин жана ал социалдык түйүндөр аркылуу тарап жатканын белгилеген мунун негизинде маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министрлиги азаттык медиа жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамдын 23- үчүнчү беренесинин согушту зомбулукту жана ырайымсыздыкты улуттук диний обочолонууну жана башка элдерди жана улуттарды жек көрүүнү насааттоого тыюу салынат деген пункту бузуп жатканын көрсөткөн деп айтылат азаттыктын маалыматында өткөн жылы жыйырма алтынчы октябрда маданият министрлиги азаттык медиа мекемесинин веб сайтын бөгөттөө чечимин чыгарган болчу бишкек шаардык прокуратурасы тарабынан архитектура курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинде текшерүү жүргүзүлдү агенттиктин айрым кызмат адамдары өздөрүнүн кызмат абалынан пайдаланып документтерді жасалмалап емге ақы төлөөнү шылтоолоп агенттіктен с қы аттуу башкы өздік өздүк эсептерине системалуу түрдө бюджеттик акчаны которуп турушкан мындай аракеттердин натыйжасында агенттіктен бюджетинен 6 миллион сомдон ашуун каражат чыгарылган бул факты боюнча прокуратура тарабынан кылмыш жаза кодексинин 337 жүз отуз жетинчи беренеси кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана 346- жүз кырк алтынчы беренеси кызматтык жасалмачылык менен иш козголгон тергөөнүн жүрүшүндө курулуш агенттигинин мурдагы башкы эсепчиси азыркы учурда бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасынын башкы эсепчиси болуп иштеген кызматкер кармалды бул кылмышты жасоого тиешеси бар кызма адамдарды аныктоого багытталган тергөө амалдары жүргүзүлүүдө кумтөр мамлекетке өткөндө сырттан башкарып тұрған теңіз бөлтүрүк алтын кен 2025 жылы жауып қалышы мүмкіндігін ескертті. анын жазған қатын адвокаты кайсына бегюров жарыялады эгер азыр кумтөрдү өнүктүрүүнүн дыкат ойлонулган жана программатикалық стратегиясын іштеп чыгууну баштабаса 2025 миң жыйырма бешинчи жылы кумтөр калдыктарга толуп ішін токтотууга аргасыз болот ал эми жылдан кейін тақталған алтын запастары түгөнөт аталган жагдай өлкө жетекчилигинин аброюна қату сокку урат президенттин күчү менен гана кумтөрдү кыргызстан элинин менчигине кайтарууга жетишкенбиз деди бөлтүрүк ошондой эле ал учурда кумтөрдө кадрлардын тартыштыгы олуттуу көйгөй жаратып жатканын белгиледи бөлтүрүктүн айтымында геологиялык чалгындык гетехник инженер изилдөөчү долбоорлоо инженер жана менеджерлер жетишпей жатат мурда бул позицияларды чет элдик адистер жана консультанттар аркалап турган азыр биз кумтөр үчүн эле эмес жалпы жонунан улуттук кадрларды тез арада даярдашыбыз керек Құмтөр чүқыл өзгөрүүлөргө технологиялық модернизацияға айты айти технологияларды кергізуге мұқтаж деп қайрылды бөлтірік. кыргызстандын коргоо министри бактыбек бекболотов беларусь мамлекетине жумушчу сапары менен барды бул тууралуу беларустун коргоо министрлигинен кабарланды ведомствонун билдирүүсүнө караганда аталган визит эл аралык аскердик кызматташтыктын алкагында өтүүдө буга чейин эки өлкөнүн коргоо министрлери телефондон сүйлөшүп жолугушууга макулдашканы айтылган болчу кыргызстандын 346 жүз қонушында алты калктуу системасы жоқ. Бұл тууралуу жогорку кеңештин саясат су ресурстары экология жана регионалдык өнүктүрүү бойынша комитетінің жыйынында мамлекеттик курулуш агенттігінің жетекчисинин орынбасары Джол жолдошбек абдыраев билдирди анын айтымында 822 кайылда со түтіктерді құру талап кылынат эки 2014 банк менен азия банкынан 110 миллион евро беш жүз кырк беш айыл камсыз болгон үч жүз кырк алты калктуу конушта суу түтүктөрү толугу менен жок болсо төрт жүз жетимиш алты айылда суу түтүктөрү бир миң тогуз жүз кыркынчы бир миң тогуз жүз жетимишинчи жылдары курулган деди ал абдыраевдин маалыматы боюнча эки миң жыйырма экинчи жылы отуз тогуз айылда таза суу өткөрүлдү анын ичинен он бири республикалык казынанын экиси жергиликтүү бюджеттин калгандары донорлордун эсебинен болгон мына ошондой кабарлар менен күндүзгү жаңылыктардын кыскача топтомун жыйынтыктайбыз уш маалыматтык материалдарын расмий сайтыбыздан социалдык баракчаларыбыздан жана YouTube каналыбыздан ыкчам өтіп туруңуздар